Алатоо 24 каналынын түз эфирдеги көрсөтүүлөрүн кеч эмес программасы улантат. Аны мен Бурулай Сурманкулов алып барам. Саламатсыздарбы? Өлкөнүн энергетика тармагы азыркы учурда өтө кейиштүү абалда жана аны жөнгө салуу үчүн кечиктирилгис чукул чаралар талап кылынат. Президент Садыр Жапаров энергетика тармагынын адистери менен жолугуп, тармакты реформалоонун орто жана узак мөөнөттүү долбоорлорун талкуулады. Программада тармактагы бүгүнкү абал, кризистик кырдаалдан чыгуу жолдорун талкуулайбыз. Студиянын коноктору электр станциялары ачык акционердик коомунун башкы директору Талайбек Бектенов жана ушул эле ишкананын келечектеги өнүгүү жана капиталдык курулуш бөлүмүнүн жетекчисинин орун басары Ибрагим Алиев. Саламатсыздарбы? Студиябызга куш келипсиздер. Талайбек мырза, мына энергетикадагы абал токтогулдагы суунун аз болушунан улам критикалык абалга келди. Эмне себептен токтогулда суу аз болуп калды? Анан бүгүн канча? Саламатсыздарбы? Рахмат бул сурооңузга. Биринчиден, бул бүгүнкү күндө токтогул суу сактагычтын суунун көлөмү 8 миллиард 644 миллион куб суу бар. Бул деген мындай норматив калганда аз көлөм бул деген. Мисалы, 1 январга бул көлөм 12 миллиард 252 миллион болгон. Суунун келиши эмнеге аз болуп атат? Биринчиден, токтогул суу сактагычына орто эсеп менен көп жылдык мындай мезгилдин байкоосу менен караганда орточо 12,5 миллиард суу кирет. Ошо суу сактагычка, Нарын суу дарыясынанчы. Бир жылда. Бир жылда. Анан кийин ошол сууну иштетип электр энергия өндүргөндө ошол каскад ГЭС-терден өтөт. Токтогул ГЭС, Курпсай ГЭС, Таш көмүр, Самаз, Үч Көрөн ГЭС-терден өткөндө ошол 12,5 миллиард суу, 12,5 миллиард электр энергия өндүрөбүз. Биз ошол эме, ошол суу мененчи. А бирок андан тышкары бизде дагы Бишкек шаар жылуулук электр борборунан электр энергия өндүрөбүз. Ал теплификационный режимде коебуз. Ал режимде иштегенде биз 1 миллиард 200, 1 миллиард 300 киловатт саат электр энергия өндүрөбүз. Ошону бириктиргенде бир 13,5 миллион киловатт саат болот. Орто эсепте 13,5-14. Бирок биз Кыргызстандын потреблениясы 15 миллиарддан жогору болду. Ошол үчүн, ошол себептен жана келген суудан биз көбүрөөк суу сарптадык. Эми элге электр энергия чыгарып жеткирип бериш үчүн. Ошон үчүн жылдан жылга бул уже 3-чү жыл болуп атат. Токтогул суу сактагычына келген суу ошол орто эсептен жанагы 12,5 миллиарддан аз келип атат. 2 жыл болду, уже 3-чү жыл кетип атат. То есть 10,5 миллиард, 11 миллиард келип атат, бирок биз анга карабай ошол 14 миллиард, 15 миллиард сууну иштетип атабыз, сарптап атабыз токтогул суу сактагычынан электр энергия өндүрүш үчүн. Ошол себептен жылдан жылга азайып келип атат. Былтыркы жылга караганда быйылкы жылдан 2 миллиард 900, 3 миллиардга чейин айырмачылыгы бар. Быйыл суу ошол көлөмгө кем да. Бул суунун келиши бул табигаттын, мөңгүлөрдүн эмесинен байланыштуу. Ошон үчүн биздин Кыргызстанда электр энергия өндүрүшү көбүнчө 90% бул ошо гидроэлектростанция аркылуу өндүрөт. Ошон үчүн биз ошол суунун киришине мындай кичине көз карандыбыз да. Бүгүнкү күндө ошол 8 миллиард кубтан бир аз эле жогору деп айтып атасыз да. Азыркы учурда ошо электр энергиясын өндүрүү ошо өзүнүн ошо тиешелүү көлөмүндө эле өндүрүлүп атабы? Анан айтайын дегеним, бул ушул суунун азайып атышы дагы ошо электр энергиянын жана агрегаттардын иштешине кандайдыр бир таасир тийгизеби? Тийгизет, албетте тийгизет. Эмнеге дегенде, көлөм азайган сайын бизде жанагыл ушул деңгээл азаят да, напор азаят. Напор азайган сайын кубаттуулук бир агрегаттан ушул толук кандуу 300 мегаватт болсо, 300 мегаватт чыкпай уже 250 ушул азая берет. Ушу напор азайган сайын азая берет. Эмнеге дегенде кубаттуулук жетпей калат андачы. Бирок анга карабастан биз мына быйылкы мына буйруса кыштан жакшы чыктык, авариялык өчүрлөр болбоду, чектөөлөр болбоду.
Biz oşol elge kança, bizde Kırgızstan kança elektr energiya kerek bolsa, oşol көлөмдөгү электрден чыгарып, элге жеткирип бердик. Бирок ошон сууну көбүрөөк иштетип алган үчүн азыр башка чараларды көрүшүбүз керек. Эмнеге дегенде, эмки жылкы, эмки күз-кыш мезгилден да өтүшүбүз керек. Ал үчүн быйылкы прогноз менен божомолго катары Кыргызгидромет бергенде 80-88% эле болот, 100%дан аз болот дагы суу деген божомол бар. Ошонго байланыштуу биз ушул жылдын башынан эле баштап могул Казакстан менен Өзбекстан менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Негизги максат биз импорт электрин сатып алабыз деген максат болчу. Бирок тилекке каршы биз божомол кылган баадан азыркы баа Казакстанда дагы Өзбекстанда дагы жогору болду. Бизге аны каражатыбыз жетпеген үчүн биз башка жол менен бардык. Бул товар алмашуу багытында. Ал эмне деген? Ал азыр быйылкы жылдын эсебинен келишимдерди түздүк. Казакстан бизге 900 миллион киловатт электр энергия бизге өткөрүп берет. Биз жаз мезгилинде аларга 300 миллион киловатт электр энергия кайтарабыз. Ошол эле мезгилде Өзбекстан Республикасынан 750 миллион киловатт электр энергия бизге өткөрүп беришет. 250 миллионун быйыл кайтарып беребиз ушул жайкы мезгилдерде. Калган мезгилдерде келерки жылы, анан 23-жылы ошолдой көлөмдү кайтарып беребиз. Бул эми карыз калгандай болду да. Эмнеге дегенде ушул кризистен чыгыш үчүн. Экинчи багытыбыз бул өндүрүш электр энергиясын камсыз кылыш үчүн келерки күз-кыш мезгилинде. Биз Бишкек шаардык жылуулук электр борборунда электр энергиянын выработкасын 2 эсе көбөйтө турган болдук. Бул 2,5 миллиард киловатт электр энергия Бишкек жылуулук электр борборунан графикке койдук, пландарды түздүк, ошол боюнча иштеп атабыз. Буйруса ушул жылдын аягына чейин 2,5 миллиард киловатт электр энергия өндүрөбүз. Ошондо дагы бизде кийинки апрель кыштан чыккандан кийин уже дагы эле биздин суубуз токтоо суу сактагычында көлөмү дагы эле 8,5 миллиард тегерегине барат божомол менен. Ошондо дагы биз келерки жылы дагы импорт электр энергия алышыбыз керек болот да. Бул деген жанагы ушул цикл болуп калат. Кээде ошол суу көп келген мезгил болот, кээде азыраак келет, ошол 100%га жетпеген. 100%дан ашып келсе бизде мүмкүнчүлүк болот кичине үнөмдөп топтоп ушул күз-кыш мезгилине жакшы даярдап ийгиликтүү чыкканы. Кээ бирки учурлар болгон аябай суу көп келгенде ал учурда бизде дагы потребление дагы аз болчу керектөөлөр. Анда биз экспорт кылып чыга алабыз электр энергияны. Бирок тилекке каршы азыр ушул 2-3 жылдан бери суу аз келген мезгилге келип калдык. Анан үнөмдө дагы мындай ошол шарттарга дагы барыш керек. Могул электр энергияны үнөмдөп, мына үчүн барктап, мындай кичине бизге да жардам керек ушул багыттачы. Негизи бул айтып атканым жылдан жылга керектөөбүз өсүп атат, бир 4-5%гачы. Бул мисалы 2020-жылдын жыйынтыгы боюнча 15 миллиарддан ашык электр энергия биз өндүрдүк. Ошону элге жеткирип эме кылдык, потребление болду да Кыргызстанда. Бир жыл мурун ал где-то божомол менен 500 миллион киловатт андан азыраак болчу. Ошо жылдан жылга ошондой өсүүлөр бар. И ошол эле мезгилде биздин кубаттуулугубуз генерация боюнча жетишпей калдык. Быйылкы кышта аябай оор учурлар болду. Резерви жок чыгып аттык. Ошондой суткалар болду да. Кандай кылабыз аны абалдан кантип чыгыш керек? Мисалы керектөөнү дагы токтотуп койбойбуз да, улам сайын көбөйүп атат. Мен ойлойм ушул деле азыркы бул кыска мөөнөттөгү пландарыбыз ошол жетпеген электр энергияны бул импорттоп алып келүү. Экинчиси бул ошол Бишкек шаар жылуулук электр борборуна менен выработканы көбөйтүү, өндүрүүнү. Үчүнчү ушул бизге жардам ушул үнөмдөш керек, анан
Ошол эле мезгилде биз азыр генерацияны көбөйтүү боюнча максаттар коюлган. Биздин Министерство энергетики тарабынан, улуттук холдинг тарабынан дагы ошол жумуштар жүрүп атат. Азыр бул жаңы гестерди куруу боюнча багыт проектилер, жогорку Нарын каскад гестерди ошолорду кайрадан жандандыруу, Камбарата гести курулушун башташ керек. Азыркы тапта бизде реабилитациялуу жумуштар жүрүп атат. Бул Атбашы гесинде жабдыктарды, агрегаттарды жаңылап коюп, анан кийин ошол эле мезгилде кубаттуулугун көтөрүү боюнча. Мисалы, бир агрегатты былтыркы жылдын эсеби менен алмаштырдык. Азыр Токтол гесинде ошондо реабилитациялуу жумуштар жүрүп атат. Камбарата гес 2'de жаңы экинчи гидроагрегатты орнотуу боюнча долбоор иштеп атат азыркы учурда. Ошондой эле маселе бул үч корон гестерин толук реабилитациялуу долбоор бар, ал боюнча азыр келишимдер түзүлө турган болуп калды. Ошолор баары эме кылса, эми жылдан жылга ошол жумушка ишке ашырып, ушул кризистен чыккан аракет кылабыз. Андан тышкары министерство тараптан, улуттук холдинг тараптан мындай реформалар боло турган багыттар бар. Бул эми кадровый политика, мындай обновление жактан ушул багыттар иштеп атат азыр. Мына ушул кризистен чыгуунун үч жолун сиз өзүңүз айтып кеттиңиз, анан ушул кыска мөөнөттө үчүнчүсү үнөмдөө деп айтып калды да. Ибрагим мырза, сиз айтсаңыз, кантип үнөмдөйбүз электр энергияны? Азыркы эми убакытта ушул кризистен чыгыш үчүн өзүбүздүн колубузда бар кубаттуулуктарды пайдаланып кээ бир чараларды көрүшүбүз керек электр энергияны өндүрүш үчүн. Мисалы, жанагы үйлөрдү жаңыртып жаткан батареяларды, шатырларын, үйүн бардыгын мындай жылуулук жагынан эме кылыш керек, теплоизоляция деп коет, чара көрүш керек. Ошондо 1 км үйдүн ичинде кеткен энергия жылытууга азыраак болуп калат. Бул эми мындай пассивный жол да. Анан кийин жанагы тарифтердин 2 тарифтик система, кээ бирлерине түнү колдонушка ыңгайлуу болуш керек, энергия арзан болуп. Анан кийин жанагы жоготууларды азайтыш керек. Жоготуулардын техникалык жоготуулар бар, коммерциялык урдоолор окшогон нерселер бар. Ошолордун баарын жоготуш керек, себеби бул как менчик товар катары эсептелинет да электр энергия. Анын эч ким тийишке акысы жок закон боюнча. Анан ушул эле мезгилде, мисалы, суу сакталыш боюнча Талай Эркинович айтып кетти. Токтогул гесин биз ушундай кийин келечекте жанагы суу келсе жакшы режимде карашыбыз керек да. Жылдын башында кыш башталганда эң бийик деңгээл болуш керек, кыш бүтөйүн дегенде коркунучсуз деңгээлге келишибиз керек. Азыр мисалы 8 болсо андан бийик болуш керек да. Бирок мындай суу жок болуп калды, болбой калды дегенге дагы болбойт. Бирок гестер төмөнкү параметрлерде иштейт да, алар коркунучтуу бирок да болушу мүмкүн. Агрегаттардын эмесине жана суу аз келип баштаганда титиреши мүмкүн, кавитация деген түшүнүк бар. Ошон үчүн алар машиналардын баалары аябай чоң. Ошон үчүн аларды биз этият кылып иштетишибиз керек да, номиналдык нагрузкада иштетиш үчүн. Мына Талайбек мырза айтып кетти, бир канча курулуштар, анан реабилитациялар жүрүп атат деп. Андан сырткары мына Камбарата 1 гесин курууга байланыштуу бул узак мөөнөттүү программада да негизи бул ушул гести курууга байланыштуу пландарды жүзөгө ашыруунун реалдуулугун кандай баалайт элеңиз? Камбарата геси илгерден бери эле Советтер Союзунун пландарында болчу, каскад, ортоңку каскад дарыясында 3 гестен турган каскад болчу.
Хамрата кесин өзгөчөлүгү бул эң кубаттуу кес, анан чоң сосуд сактагычы бар да. Ошондо биздин шарт кичине мурдагыдан алат да. Себеби суунун жетпеген жагынан биз кыйла маселелерди чечип алабыз. Анан хамратаны куруш үчүн чоң акча керек. Анын баасы экономик, техникалык, экономикалык негиздердин эсебинде 2 миллиард 900 долларга барабар да. Анымыз акчаны Кыргызстандын өзүн табыш кыйын. Инвесторлорду же башка өлкөлөрдү катышуучу кылып чакырышыбыз керек. Ошолордун күчү менен анан кийин эң башкысы башташ керек да, анан ошондо курулуштай. Өзү Камбарда кесинин баардык ыңгайлуу шарттары бар курулушту. Ошол үчүн жолдору бар. Специалисттер иштеп кесиштеген элдер да бар ошол региондор. Баягы суу тосмонун кура турган жана катуу таштар дагы бар ошолордун запастары. Анан кийин эң башкысы ошол инвестициянын иштерди уюштуруш керек да. Анын үчүн эми бул кес эң мындай Кыргызстандын чоң суу башында турган кеси болгондуктан биз бул кести курганда Кыргызстанга зыян келбей тургандай шарт менен курушубуз керек да. Бирок реалдуу түрдө бул кести баштаса эми жакынкы убакытта эмес, мындай ортоңку перспективада болот да. Ага чейин жана мына тарифтин өзгөрүшүнүн эсебинен электр тармак өзүнүн экономикалык абалын тегиздесе кийинки сезондорду кышкы ОЗП-ларды мындай жакшы деңгээлде өткөрүшкө мүмкүнчүлүк түзөт да. Келечектеги эң алдыңкы убакытта ошол Камбарада кеси курулганда Кыргызстандагы шарттар совсем башка болуп калат нерсе энергия менен камсыз кылуу. Темир Талайбек мырза, сизден сурагым келип атат да, мына тариф боюнча бизде ушул акыркы жолу кайсы жылы өзгөргөн болчу, анан мына биз билип аткан билгендей ушул токтогул кесинде, анан дагы бир катар кестерде модернизациялар дагы жүрүп аткан болчу. Анан мына Бишкек жылуу электр борборунда электр энергияны өндүрүүнү 2 эсеге көбөйтөбүз деп айтып калдыңыз. Бул негизи суудан алган энергия арзаныраак, жылуулук борбордон алган энергиянын баасы бир топ эле кымбат экени дагы буга чейин айтылып келген да. Анан ушул баа саясаты кандай болуп калат, кандай болуп өзгөрөт? Сиз туура айтасыз. Бир нече жыл мурун акыркы жолу электр энергия тарифтери өзгөргөн. Бул 14-нчү жыл болгон. Ал убакта дагы энергетикада биз эмнеде кубаттуулук, резервдин кубаттуулуктар бар болчу. Анан керектөөнүн эмеси деңгээли анда ошол 12-13 миллиарддын тегерегинде болчу. Андан бери көп убакыт өтүп калды. Сиз айткандай тариф бул эми негизинен көп жылдан бери эле бул зержи болсо деп айтылат. Мынтип социально ориентированный болуп мынтип кармалып жүргөн. Бүгүнкү күндө тариф биздин кеткен чыгымдарды тактап айтат чын айтканда. Сиз дагы туура айтып атасыз, ГЭСтен чыккан электр энергия арзан, бирок ТЭСтен чыккан электр энергия аябай кымбат болот. Бүгүнкү күндө ТЭСтен чыккан электр энергиянын наркы 340 тиенден 360 тиенге чейин. Бул канча көлөмү чоңураак болсо кичине бир 5-10 тиен ойноп турат өз наркы ТЭСтин эмесичи электр энергиясы. Бирок негизи карап көргөндө мына бул 20-нчы жылдын жыйынтыгы менен бүт тармакты алып мына бизге ГАРТЭК дагы маалымат берген акыркы маалымат бүт эле энергия сектордун затраталасын алып эме эсептеп болгонда кирише чыгыш аларын эсептегенде өз наркы мындай электр энергия 1 кВт сааты 1.48 тиен болуп атат. А бирок бизде населенияга 77 тиен, 2.6 тиен, анан кийин жанагы өндүрүшкө 2.24 тиен да. Бүгүнкү күндө бул өтө аз. Бул деген бизди ушул өз убагында жаңылануу оборудование жаңылаганы шарт жок. Өз убагында жанагыл керектүү көлөмдө эме
жабдууларды оңдоо, ремонттой жумуштарын алып барганда мындай шарттар түзүлбөй калат. Ошондуктан энергия системанын ошончун мындай кризисный абалга келип калган деген ошол ушул бир себептердин бири ушул да. Анан мен ойлойм ушул азыркы тариф саясаты эми ал кишини туура багытта иштелип чыкты, анан кийин туура түшүнүп ошону бул деген справедливый тариф болуш керек да. Биз деген электр энергия да товарды муну алганда эми өндүргөндө дагы бир топ эмелер бар, чыгымдар бар, анын өзүнүн баркы бар, баасы бар дегендей. Ошону эме кылса бизге дагы бир топ энергетиканы түздөп оңдоп келечекке жакшы кадамдар менен жүргөнү шарт түзүлөт деген ойдомун да. Мына Талайбек мырза сөзүнүн башында айтып кетти, Кыргызстанда ошо электр энергиянын 90% суудан алынат деп. Анан бизде дагы көбөйткөнгө ушул мүмкүнчүлүктөрүбүз барбы? Ал ошол Камбар ата биргесин куруу менен эле мүмкүнчүлүктөр кеңейеби, же болбосо табияттын башка дагы мүмкүнчүлүктөрүн биз колдонушубуз керекпи? Мисалы үчүн күндөн, шамалдан энергия алуу боюнча. Биздин энергетикалык запастар көп. Биринчи бул гидропотенциал деп коет. Ал Кыргызстандын баардык суулар, өзөндөрдүн суулардын кубаттуулугу эсептелип чыгылган. Ошол боюнча биз СНГ өлкөлөрүнүн ичинде 3-чү орунда турабыз. Анан ал потенциал азыр толук иштетиле элек. Биз техникалык потенциалдын 10%ын азырынча өздөштүрдүк. Ошол жерде аябай чоң резерв турат да. Ошол резервдин эң эле бир чекесинен ушу Камбар ата бирден баштаган туру болдурат. Кийин Камбар ата бир өзү как локомотив катары сүйрөп алган станциялардын дагы курулушуна, инвесторлордун кызыгышына шарт түзөт эле. Убагында Токтогул ГЭСи курулганда бизде бир эле иш көргөн ГЭСи болчу, калган кичи ГЭСтер. Токтогул ГЭСи курулгандан кийин аябай көп өзгөрүүлөр болду. Ошол жерге топтолгон кадрлар кийинки курулуштарга өтүп, Курпсай ГЭСи курулду, калган ГЭСтер Таш Көмүр, Шамалдышай. Токтогул ГЭСи бүтпөй жатып эле биздин коңшулуу республикаларга аябай көп пайда келтирди. Алар да айыл чарба продукциялары 10 эседен ашык өстү эмеси түшүмү. Ошон үчүн биз ушул Камбар ата биргесин чечүүчү ГЭС катары карашыбыз керек да. Ушуга бүтүн аракеттерди жасап, мүмкүнчүлүгүбүзгө карап туруп, анан бизге коопсуз шарттарга карап түшүп келишимдерди анан кура башташыбыз керек. Кадрлар бизде бар. Өзү Кыргызстан илгертен бери эле ГЭС курган өлкө болуп келет да. Бизде баардык чоң ГЭСтер курулган кыргыздардын катышуусу менен. Ошон үчүн бул дагы менин оюмча эл аны колдойт. Бул жерде биздин президенттин политикасы аябай туура. Энергетика бул экономиканын локомотиви болот да. Эгер энергия жок болсо баардык тармактар иштебей калат. Ошон үчүн энергетикага ушундай убагында көңүл бурулган аябай баалуу деп эсептейм. Чоң рахмат. Талайбек мырза, сизге ушул соңку суроом болсун. Мына азыр эч нерсени калтырбай, мисалы запаска калтырбай, бүт болгон мүмкүнчүлүк менен колдонуп энергия өндүрүп атабыз деп эркетпедиңизби? Бул ушул энергияны өндүрүп аткан биздин агрегаттардын абалдары кандай? Анан ушундай мындай тынбай аябай көп иштей берип, анан бир күнү такыр жарыксыз калып калбайбызбы? Жок, андай болбойт. Анга биз жол бербейбиз. Эмнеге дегенде биз бул агрегаттарды өз убагында токтотуп, жанагындай тейлөөсүн кылып, мунун жабдыктарын текшерип, жаңылап, майлап, түздөп дегенде ал жумуштарды биз тынбай күнү түнү кылып жүрөбүз. Бирок дайыма иштейт деген бул мындай түшүнүк үчүн айтсам, бул гидроэлектростанциянын агрегаттары мөөнөт ремонтко чыгып турат, антип резервке чыгып турат. Анан кийин азыр муну жайкы мезгилде көп электр энергия мындай талап болбойт. Ошон үчүн биз уже ремонтко чыктык. Азыр ремонтторду баштап, мына апрелден баштап мына октябрга чейин
Biz yönetiminin özünün remontunu atkarabız. Kışka dayardayız. Мен бүт болгон кубаттуулукту дегени бул кышкы мезгилде аябай мындай потребление чоң мезгилде ошондо кичине бизге кыйынчылык болуп атат. А мындай башка сутканын башка сааттарында мына жайкы мезгил, күзгү мезгилде бизде андай кыйынчылыктар жок. Бирок болгону биздин мына суу сактагычтагы көлөмүбүз азыраак. Ошол бизди мына тынчтандырат. Анан кийин ну керектүү мына населениянын потреблениясы жылдан жылга өсүп аткан ошол бизге кичине мындай эме болуп турат да бизге чече турган маселелердин бири болуп турат. Ошон үчүн биз жана айткандай импорт маселесин анан тез Бишкектин эмесин көбөйтүү деген ошол шарттарга барып ошол багытта иштеп атабыз азыр. Чоң рахмат анда силерге, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Алатоо 24'ün кечемес программасын түз эфирде көрдүңүздөр. Биз энергетикадагы бүгүнкү абал, тармакты өнүктүрүүдө жасалчу реформаларды, электр станциялары, ачык акционердик коомунун башкы директору Талайбек Бектенов жана ушул эле ишкананын келечектеги өнүгүү жана капиталдык курулуш бөлүмүнүн жетекчисинин орун басары Ибрагим Алиев менен сүйлөштүк. Көрсөтүүнү мен Бурулай Сулманкулов алып бардым. Биздин каналдан алыстабаңыздар.